Ассалому алейкум, достор, кандайсыздар? Бүгүн мен сиздерге таза суусу, свети, газы, центральный канализациясы, баардыгы бар сатылуучу ушул өзгөчө проекттеги үй жөнүндө информация бермекчимин. Ушул бойдон сатыкка чыгат, сатыкка чыгып атат. Алып, каалагандай кылып бүтүрүп аласыздар. Жери 3 соток, канализация, газ, баардыгы бар, достор. Кызыл китептүү, ээсинин номери жазылган, машинага деле, квартирага деле обмен боло берет деп ээси мага маалымат берди. Көчө тараптан көрүнүшү ушундай, караңыздар. Достор, мен турган жер Ош шаары, Геологородок тарапта жайгашкан Достук микрорайонунда турам. Бул Достук микрорайонунун эң негизги көчөсү Тайырбека Давлянова. И бул көчө мына 76- Достуктун көчөсү менен кесилишет. Түшүнүп атасыздар, 76-көчө экен Достук микрорайонунчу. Түз жүрсөңүздөр 150 метр, сол тарапта 13- даректе сатылуучу үйүбүз жайгашкан. Так, достор, түз чыгып келесиздер мен көрсөткөн көчө менен. Сол тарапта ушул үй сатыкка чыгып аткан учуру. Мына мощный ворота коюлган, бул жак кичинекей калитка, төрт тарабы тосулган, лишний адам кире албайт дегендей. Караңыздар, жакшы, сонун. Жери 3 соток, баардык коммуникация бар, квартирага деле, машинага деле алмаша берет экен. Ээсинин номерин жазып койдум, сүйлөшөсүздөр. Эми жүрүңүздөр, үйдүн ичине кирейли. Киргениңиздерде мына 210 квадрат метр болгон эки этаж үй, таунхаус деп коет ушундай. Төрт тарабы тосулган, жери 3 соток, кызыл китеп бар, суу, свет, центральный канализация, природный газ, баардыгы киргизилген. Сонун, мощный райондордун бири, достор. Ушул бойдон сатылат үй, алып, каалагандай өзүңүздөр бүтүрүп аласыздар. Үйдүн ичине дагы кирип көргөзөм, короосу дагы кеңири. Лайктан басып, колдоп туруңуздар. Дос, тааныш, тууган, урук, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер. Достор, үйгө кирип келдим. Мына бул жак негизги вход болот. Бул жактан мына үйдүн алды дагы сонун болуп көрүнүп турат экен. Киргенде эле как холл катары эсептеп койдум мен. Бул жак болсо спальня кылып койсоңуздар болот. Караңыздарчы, кеңири экен. Бул жак как кухня катары кетет. Мына жак сырт тарапка чыккан эшик, а бул жак санузел. И мына жак дагы бир лестница, экинчи этажга чыгып кетесиздер. А мына жагы бош орундук, очок, тапчан, сөрү, самовар, баардыгын ушул жака жасайсыздар. Жакшы, негизинен сонун. Жүрүңүздөр, эми экинчи этажга чыгыңыздар. Экинчи этажга чыгасыздар, достор. Караңыздар, коридор. Ушул комнатадан баштай берейин. Бул биринчи комната. Мына санузел бул жак. Мына бул жактагы бир комната экен. Мына жак бош орундук. Менимче, түшүнүп атасыздар. Бул жак чоң спальная комната. И мына жак шикарный бир элегантный панорамный айнек болот. Бул жагын өзүңүздөр көчө тарапты, короону карап турасыздар. Так, бул жак санузел, бул жак гардероб.